Олтон талбат алааннаах керени аяр оңорор көрүнүлүүн бир жестинеак нэхилигин керең ардыра. Бу күннерге мустан олохтоохторго мастер-класстер дилер. Бу көрсүхүнү бир жестинеак нэхилигин ыччат политикатын онун спорт культура агентствата теринде сейли келе сюжеттен билсекка. Былыр-былыргыттан бегөй-бегелер бит бараксаттар урандар бахтарынан, ус иделяхтерінен, керенекерексер уяғыз дуғалақтарынан билеллері. Ирасыналарын сүрәхтерін сласи екен таланнақтар бахтарынан аян, тутан, керебейлях айымныларын уелер тухары сүппеттек қалыр биттіра. Күн бүгін тарбахтаргар таланнақ, әдер кіргіттар айы оңыро керенекерехелесі жалыра, өрюлях. Бишеннен жарктан тутахин ратта, фолобра оғырдақ биттен иемеме истеннен, оғырынан тигер болын. Бул бир хеттес класстан хаалаабытын бээбер билетиктен онтон эме кыра кыра үлөм быыгар ите огуруондон оңоктороңоро бон сутаж техникатыгар үөренем мин эме сутаахынан комплект калие ытарга брошигин оңортообутун кенниге кемге аскырабуукен валяния курдук устук нумаларынан жартынар кии билилелбеде ордук эдер ээлер үлүээн арасин тирээне кере жүйүне оңоктору оңорон жөн сергекерксебин ылаллар бул курдук тарбактардар тылаанаах мастардар олоңко жээтигер мустан миннигес бурдугас буарарга огуруондан кии харионерун оңорорго кенне кыргыттар бээлерин оңостолдоргор үйгөсин тирээне мастер класстары ыттылар скрабукен техникатынан паспортка оңорорго мастер класс ыты келген Атан бу көрүнгөн жайларга кыттан жандар заказтан көрүп ай белектеге оңтурулдар. Дийинден оңолуп белек камаарар күндү болар. Онда билиреңаттан деген уже жандар айталдар мастер-класс деген бихими көрүнүп кеткен багара бийт кеткен тикилдер айтчылар. Бу пока дем чөндү окан окутулуп биндем мен хагалаба дедим. Бу бүгүн бүгүнкү мастер-класска бастыкы сурактаныйм. Мукерсүйүнү бир жестияхне элеген ыччат политикатын онун спорт культура агентствада ийлен сагландырды. Мандык терехнери бигиттон торготору тахтыбыт нелени алыс интерегир колбора биги таланнак жомутун тон кеңеге атаран билхиндер сыллах мандык терехнери мастер класстары аяр выставкала аты выставкаларын ытачыбыт оннотон эме жан серге билер келер сергиллер агай мастер класска үгүс керең армыстыбыт бүгүнкү күнгө кимдер элбек саңарынын интерегине билери белерге тунаар келектирем валяйданнар олбурас прошкалары Бекилерге оңролдорун олуптун өрөтөнгөнмүн. Ага деген ялар кеттим. Талбаталаана мастер кыргыттар олобетер эдерийелер уусуран тарбактарынан кере көстүлөгө оңоктору оңорорго үйөрөтөн. Мустубут жоңой бер чудургутук баһаран өйдөдөн элбекке үйөрөттүлөр. То мастер класс механикитин тухата дээн то бем чугас жомор беле оңорордор. Ага билден турар илин оңолду беле хам экенди болор. Мына атмандык мастер класстары терилер элбек өзү болор шиба болот э. Например, бу мен бул кордолорумун ул хин жоңкуттал тыгырга билиларга тухалак жан. Мустубат кыргыттар бээбээлериттен элбек үйрөнөн сатылары оңролдоро үгүс болду. Анын бүгүнкү түмсүлөк күнгө кимдер бээлеринин оңоктарын баар бүтүнгө састарын жилерге жилжен салгы сатабыттарын кеңейтүү оңоро турасын алактар. Күнөс Дронова, Игорь Тимофеев, Сергей